Bugün komşuluk belgülü ağartuçu, Kırgız Respublikası'nın madaniyatına emgek sinirgen işmeri Jumalı Momunkulovtu akırkı saparga uzattı. Markumdun sögü alarça görüstöndü jerge berildi. Koştoşu ziynatı Markumdun özünün üyünün aldığında ötüp, Ağa Madaniyat Ministerliğinin ökülleri, zamandaştarı jana üy bülösü katıştı. Jumalı Momunkulov madaniyat tarmağındağı iskustva jana muzey için önüktürüge çoğun salım koşkon. Al mamlekettik tarih muzeyinen tarta köptögön muzikalk okuu jaylardın jedekçilik kızmatın arkalap madaniyat ministerinin orun basarı bolgon. Momunkulov ötü adam gerçiliktüü, işterman, ошол эле учурда калыс адам болчу деп эскерет замандаштары. Агайдын музыканы талдагандагы ой жүгүртүүлөрү теоретиктердикиндей, музыка сынчыларындагыдай болгонуна мен эчем жолугуп болгонмун. Мен жогоруда айтылып кетти, өзү менен маектешкенде ошо Кыргызстандын музыкасынын келечегин тарбияланган окуу жайды кандай жетектеген, аякта кандай иш алып барганын өз ушул жерде берилүү менен иштегенин эскерерли. Байкем өзгөчө болчу да. Эң маданияттын жогорку үлгүдө адам болчу. Эки бир тууган жетим калганда бирин бири арка жүрөк болуп чоңоюшкан атам экөө. Биздин билим алып өзүбүздүн турмуш жолубузга түшүшкө да чоң салым кошкон байкем болчу. Дагы бир артыкчылыгы айыл айылдан башка региондордон келип айтор жетим балдарга айрыкча көмөк көрсөткөндө.